Учурдан пайдаланып, бүтүндөй «Учкун» мамлекеттик үйүнө терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле биздин жүздөгөн эксперттер, адаптерлер, корректорлор, редакторлор иштеди. Ошолордун коллективдүү эмгеги деп эсептейм. Анткени биз өтө чоң тарыхый сыноонун алдында турабыз. Кемчилик кетет, кетпей койбойт, бирок биз ал кемчиликтердин баардыгын жоюунун үстүнөн иштеп жатабыз. Биз сиздерге айтканбыз, толук китептер менен камсыз кылуу үчүн бир 3 жыл, 3 жыл ичинде камсыз кылабыз. Анткени бүгүнкү күндө сиздер билгендей, 8 миллиарддан ашык сом керек жаңы продукцияны, жаңы окуу китебин жаңы стандарттар менен камсыз кылуу. Бул китеп баланын өзөктүү колдоно турган, өнүктүрө турган эң маанилүү эмгек куралы болуп эсептелинет. Китепти жөн гана чыгарып койгон жокпуз. Биз бул китептерди окута турган мугалимдерди бүтүндөй окуттук, жаңы технологияларды пайдаланууну үйрөттүк. 2 миллион китептин ар бир тамгасы туура эмес басылып калса, ар бир мындай мазмун өзгөрүп кетсе, бул өтө чоң ызы чуу болот. Ошондуктан биз жүздөгөн адистер менен иштедик, жүздөгөн адистер менен иштедик. Бирок бир аз кечиккенибиз менен бүтүндөй ушул китептердин баардыгын: математика биринчи класс, табигый таануу илимдери бешинчи класста, жетинчи класста этап менен, биринчи этапта 12 жылга өтүп аткан класстарына толугу менен жаңы китептерин беребиз. Ата энелер мына эски китептерди көтөрүп чыгат, эртең Фейсбукта өтө жайнап чыгат терс: мына тытык китептер менен окуп атабыз, жаман китептер менен. Айтып атабыз, быйыл биринчи, экинчи класс, бешинчи класс, жетинчи класс, биринчи этап ошондой. Кийинки жылы дагы төрт классты, анан толугу менен үчүнчү жылы 100% менен камсыз кылабыз.